59 жаштагы Малика Юсупова 1990-жылдары кыргыз жергесине Өзбекстандан келип 2011-жылы качкын макамын алган. Учурда анын жарандык эле эмес турактуу турак жайы да жок. Какаганга муштаган болуп каарманыбызга жармашкан кургак учук оорусу 2 буттан алып, аны минтип төшөктө жатууга аргасыз кылган. Биз ошо Өзбекстандан чыкканбыз, чыгып жашачубуз. Анан ошондон бери балдар бул жакта болуп, кыздарым өйгө тийип кеткен. Ушул жакта мен дагы келип калган. Айылда тамыбыз калып кеткен, ушул чекерада там жок, ушул жашаган ушакта квартирада ушул кызымкында ушул бутум иштей калганда ушул кызымкында жашап калдым да. Биринчи операцияда жакшы эле чыгып, жакшы эле басып жүрдүм. Кийин дагы Кошкордо, кийин дагы кийинки омурткаларымда ириңде баштаган экен, анан дагы экинчи жолу жасашты. Ошондон ушул бутум башпай калды. Малика Юсупованын өз алдынча кыймылдалбай төшөктө жатканына 4.5 жылдын жүзү болду. Башта ал бел оорусу сезиле баштаганда элдик табыптын кеңеши менен дарыланып, натыйжа бербеген соң ооруканага барган. Дарыгерлер ага сүйөктүн кургак учугу деген диагноз коюшкан. Балкын эле майын сүйкөгөн жумшайт деп, сүйкөгөн анан кеч күн үй ордуна жатканда сүйкөсүн деген ушун сүйкөгөн. Кайра барып эми мындай массаж кылчу эле, жана ток менен эле банка койчу эле ушу. Мурда эле ушу дарыгерге кайрылбаган экен, жаңысын деле деп өзүм арман кылам. Эми азыр кайрылайын десем каражат жок, паспорт, документ жок, барсаң документ сурайт экен, он эсим жок, ошондой. Кыргызстандын жарамын ала элекмин, бир жерге барайын десек дарыгерге муктажмын, барайын десең кымбат, көрүнө албайм, паспорт жок, учетубуз жок, ошондой. Ушул отуздун бетин түшө албайм, түшсөм да чыга албайм. Жамбаштан бияк бүт иштейт. Каарманыбыздын жолдошу андан кийин 2 уулунун бири каза болуп калган. Учурда бул батирде жашаган кызы жана күйөө баласынын колунда. Кызы тигүүчү болуп иштеп, таң заардан жумушка кетет. 3.5 жана 10 жаштагы небереси үчөө үйдө калышат. Үйдөгү оокаттын баарын мына ошол чээдей кыз Айназик жасап, суу ташып, кир жууп, тайэнесинин тамагын кылып, айтор үйдөгү майда түйшүктүн баары окуучу кыздын мойнунда. Этим сексте трам. Тургандан кийин чай ичем. Чай ичип бүткөндөн кийин эсте чачып, шипирип, анан кийин таптаза кылып, анан мектепте жанайт. Мектептен келгенде чи? Мектепте Камсамылды мектебинде окуйм. 3-чи класста окуйм. 4-кө көчтүм. 10 жаштам. 4-тө окуйм. Мектептен келгенде эмне кыласың? Чай ичип, анан иш кылам. Үйлөрдү таптаза шиптирем. Тенеме чай берем, тамак жасап берем. Бөбөктөрүм мен карайм, бирок ойнотум. Апаң жумушка кетет, э? Ооба. Шорпа, пресса, тамак, оокат, тамак кылыш керек. Жаштайынан турмуштун оор арабасын тарткан Айназиктин тубаса бир кулагы жакшы укпайт. Бул үй бүлөдөгү 2 майыптын бирин бири багып жатканы коомубуздун жүзү, жалпыбыздын көйгөйү биз эмеспи? Мына ушул үй бүлөгө жаңы тапкан тууганы Махабат Кадыркулова жарандык алып берүү ишин тездетүү боюнча чуркап, тиешелүү мекемелердин эшигин каккылап жүргөн учуру. Сиздердин жардамы менен, телевизиянын жардамы менен мен ушул кичинекей үй бүлөнүн бир чоң көйгөйүн элдин астына алып чыккым келди, ушулардын үнүн элге уккузгум келди. Бизде жүрөгү кенен ыйманга толгон нечендеген өз ак мээнеттери менен чоң бийиктиктерди багындырган кыргызстандын атуул кыз уландарына кайрылгым келип атат. Эгерде колуңуздардан келсе ушул 4-класста окуган небереси 4.5 жылдан бери ушул инвалид тайэнесин баккан, ушул кыздын өзү дагы дарыгерлерге муктаж болуп атат, кулагы бир кулагы укпайт экен. Ушуну дарыланууга жардам берсеңиздер, эженин документация алып, Кыргызстандын жарандыгын алып, Кыргызстандын паспортуна ээ болуп, бир жерге учетко отуруп, больницага барып, ушу бекер туберкулёздун дарысын ичип, бекер дарыланып жатуусуна шарт түзүп көмөк көрсөтсөңүздөр деп суранам. Бир гана нерсе өкүнүчтүүсү, ушу эженин эшикке чыга турган инвалидный жада калса коляскасы да жоктугу.
4 жарым жылдан бери улу сөздө уят жок деп 4 жарым жылдан бери жаткан жеринде сийип чычкандыгы. Ошол нерсени акылга сыйбаган ачуу чындык болуп атат. 4-нчү класста кыз сийдирип чычырып, булганган жерин арчып, ич кийимдерин жууп жайып тамак аш бергендиги. Мына мен бул сөздү уккандан кийин бир адам бир ар бир адамдын жүрөгүндө ыйманы бар адамда бир сезим ойгонот болуш керек. Ушуларга бир көмөк көрсөтүшөт болуш керек. Спонсорлор чекеден табылат болуш керек деген үмүт менен мен ушу сиздердин журналга кайрылдым, телевизияларга кайрылып атам. Мунан кийин дагы мен колман акчалай жардам көргөзө албасам дагы ушул мындай укуктарыңыздар бар сиздердин. Сиздер этникалык кыргыздар, бүт жакта сиздерге эшиги ачык деп бардыгын айткым келет. Бул деген бир эле ушул үй бүлөнүн эмес, бул деген Кыргыз элинде канчадан этникалык кыргыздар бар. Тажикстандан келген, Өзбекстандан келген, баягы 15 республикадан келген. Ошолордун баардыгынын үнүн жеткизгим келип турат да менчи. Биз кетип жаткан учурда Айназиктин тайэнесине жасаган тамагы бышып, чоң чыныга куюп келип берди. Тайэнесинин азаматсың деген мактоосу өспүрүмдүн жүзүнө жылмаюу жаратты.